Чар тарапка көз жүгүртүп карасам, тоолору бийик, бурактары арашан, тоолук болуп калганыма сүйүнөм. Энчи кылып койгон өңдүү жараткан, тоолор менен ырдын ачкан мешигин, тоолор менен байланыштуу сезимим. Тоодо өскөн карагайдан жасалган, төрөлгөндө мен бөлөнгөн бешигим. Көздүн жоосун алып турат тоо тарап, качан өткөн балалыкты сагынтып. Керемети кандай күчтүү тоолордун, сезимимди тоолор турат багынтып. Тоонун бети жашыл кымкап жамынып, куштар дагы кубанычтуу сайрашат. Турган өңдүү бактысына таң калып, гүлдөр дагы жыпар чачып жайнашат. Табигат. Колуна калем кармап, ыр түрмөктөгөн акындарды өзүнүн таң калаарлык сыйкырына багынтып, адам баласынын жан дүйнөсүн кытыгылап, керемет дүйнөсүнө азгырып, жашоого шыктандырган өңдүү. Анын сыңарындай өнөр сүйүп, өнөр баккан чыгармачылык инсандар Чуңкурчак жайлоосунун керемет жерине келип, «Макмал» креатив чыгармачылык коомдук уюму тарабынан уюштурулган «Соң көлдүн ак таңдагы шоокумдары» аталышындагы фестивалга катышып, жаратылыштан эргүү алып турган чактары. «Соң көлдүн ак таңдагы шоокумдары» аттуу фестивалдын экинчисин өткөрүп жатабыз. Бул иш чараны өткөрүп жатканыбыздын максаты ушу тоолорубузду, бийик жаратылыштын кооздугун, жаркыраган көлдөрүбүздү, кыргыз элибиздин баардык жакшы, кең байлыктуу болгон өзгөчө тоолорду касиеттүү даңазалоо максатында, көлдөрүбүздү даңазалоо максатында, элдерге даңазалоонун максатында Чуңкурчак жайлоосунда быйыл өткөрүп жатабыз. Дагы көптөгөн жайлоолорго, тоолорго барып, ушул «Макмал» креатив уюму дагы көптөгөн фестивалдарды акындардын эргүү алышы үчүн, ой максаттарын, ырларын окуш үчүн, жыл сайын бир жолу келип эс алып кетиш үчүн жашалып аткан иш чарабыз. Тоо гүлүнүн сулуулугун, нари табигаттын сыйкырдуу кооздугун жан дүйнөсү менен сезип, ойго терең поэзиялык чеберчилиги аркылуу калкыбызга таанымал болгон, көркөм сөздү кастарлап, жандуу ырларда улуттук колориттүүлүк менен классикалык ыкманы айкалыштырган акындар жан дүйнөсүнөн оргуштап, ташкындап чыккан жагымдуу ырларын жаратылыштын койнунда жаңыртышты. Кол жеткис бийикте мөлтүрөгөн сулуунун кареги дейт Соң көл сени. Жигиттей кучагына бекем катып, эр жүрөк тоолор бекем болуп чебе. Жараткан белек кылган мындай жерди, болбостур кыргызымда арман деги. Кээ түнү жылып түшүп койнунан, жылдыздар киринет дейт айды уялтып. Шоктонуп көлгө таштап мончокторун, учушат дейт таң агара кайра кайтып. Төгүлгөн бермет нурга чагылышып, чачылат көл бетине жалтылдатып. Чыгыштан бир ажайып чыгып келип, ашыгат күн перисин көрүү үчүн. Байкатпай өбөт экен сулуу жүзүн. Табигаттан жаралган бул керемет каптайт дейт сүйүү болуп жерди бүтүн. Чарт ачылып ааламдын чанактары, көл сүйүүгө магдырап барат жаны. Кошак кууга айланып кетет дешет, алтын нурга малынып канаттары. Көл үстүндө башталып оюн дагы, кадим эле жүрөк болот моюндары. Фестивалга бир гана акындар эмес, обон соскон ырчылар, комузда кол ойноткон талант ээлери, жаш өнөрпоздор, обончулар жана коомдук ишмерлер катышышты. Чыгармачыл адамдардын, бул жерде акындардын ырларын окутуп, ырчылардын ырларын угуп дегендей, бир жакшы жерибиздин көркөмдүгүн, жерибиздин касиеттүүлүгүн көрсөтөлү деген, кыргыз жерин даңктайлы, элге тааныталы деген максатта бүгүн ушул иш чараны баштап атабыз. Чыгармачыл адамдар улам жаңы кошулуп атат, улам көбөйүп атат, улам жаңы. Жалаң эле чыгармачыл ушул ырчылар эмес, ишкерлер дагы, илимпоздор дагы дегендей. Көп белгилүү адамдар дагы келип атат да. Бул ошонусу менен айырмаланып аткан деп ойлойм. Саамалык кыргыздын салтын унутпай, Умай эненин ак бата, жакшы тилек, аруу ойлору менен башталды. Кудайым ырыскысын кенен чачсын, береке кут төгүлгөн кыргыз жергемде түбөлүк ынтымак орносун. Андан соң фестивалдын катышуучулары чыгып, өзлөрүнүн ырларын көркөм окуп беришти. Ак кайыңдар, мырза терек, ак терек, ар биринен көп берсе да куюнду берип жатты. Элпектикти жеп жеңил жана берди сергектикти ак көңүл. Үчүнчүсү ойлор кошту жапжашыл, аны менен бак тапсын деп эртегин. Бири тынбай кыял мингин дейт, бүтпөгөн кайрат бере көзү теше тиктеген. Сабырет деп дарактардын картаңы, кайда кет, чай берени түштө. Бак ичинде баардыгы бар байычы, сен эрте кел, кечең дебей келүүчү. Сен бул жерден табарың көп табуучу, бул жагынан болбойт бир да кемүүчү. Күндөн чыгып көлөкөгө көмүлдүм, бак ичинде сан ойлорго чөмүлдүм. Түркүн дарак даанасанын айта албайм, шорун ылгап барын таттым көңүлдүм. Көл тунуп, карек сымал мөлтүрөсө, күн сулуу ашык болуп жалын чачат. Кызыгып кош сулуунун абалына, кызганып көктө булут кабак бүркөйт. Тамылжып күн нуруна сулуу, тамылжып күн сулуунун сүйүүсүнө, сагынат көгүш кызгылт сыя мончок. Бата албай уясында күйүп жанса, түн келет көңүл айтып, күндү коштоп. Айлана бир сүйүүдөн бүткөн өңдү аруулайт аба, жер, суу кызыктырып. Кылымга сулуулугу өчпөсүн деп, кыргызга берген тура белек кылып. Чарчадым деп айта көрбөй, суранам. Неберелер чоңое элек, билесиң, мен аларга керекмин. Ал бууттанып кээде булкуп согосуң, кээ бир күнү эч билмексен болосуң. Артып алып бүт дүйнөнүн түйшүгүн, ыргак менен сокчу менин жүрөгүм. Сен бар үчүн көтөрөмүн, билесиң. Сен сулуусуң, сенде келбет өзгөчө, сени көрүп аалам дагы өзгөрсө. Сулууларда дүйнө сактайт дегендей, суктандырып баары ошого төп келсе. Учак менен учканда кээде элесиң, улуу тоонун көк асманын жиреген. Учкан куштай жебе сымал бир өзүң, уялыңкы болуп жүрөк тешесиң. Махабатым, коюуланган карегиң, мага арналган өңдүү оту жангандай. Табигаттын катаалданган ой туман таппай, сени айта алада калгандай. Учурупмун жаштыгымдын куштарын. Деңиз көрдүм, бирок аттин кечпедим. Күндү көрдүм, жылуулугун сезбедим. Чөлдү көрдүм, сапырылган кумдары. Адам көрдүм, сырдаша албай өксүдүм. Тагдырымдын чийип койгон чийинин буза албадым же батынып чечпедим. Булак көрдүм, моокун гана жутпадым. Булбул көрдүм, мукам үнүн укпадым. Махабатты миң түрлөнтүп жазсам да, жүрөк деп бир сүйүүнү утпадым. Аттиң жаштык экен, аттиң жаштык кеткен экен кайрылбай, таштап койбой махабаттын кууртамын. Бороон көрдүм, төшүн тосуп чыкпадым. Добулбасын махабаттын укпадым. Чагылганым жарк дей түшсө мен жака, тартынчыктап мен алыска ыктадым. Күз түшүптүр аттин кайран өмүргө, учурупмун жаштыгымдын куштарын. Эми экинчи. Жолугууга чакырдың, барган жокмун. Жуурканыма чүңкүрүп жатып алдым. Ырларымды өзүңө арнап жазган менен, жүрөгүмдү экиге бөлө албадым. Жашыбастын айырмасын көрүп туруп, жаркыраган жакшы күндү көрө албадым. Чыккан жашты бичиртип кое албадым. Сенин айткан шартыңа көнө албадым. Өсүп өнүп шаар болуп турган кезде, кечирип кой, мен сени боло албадым. Келбейсиз деп күнөөлөп таарынбагын, чалынтпагын, өзүң да чалынбагын. Элге алынып тамырлап турган кезим, жаман атка кондуруп азгырбагын. Башты жерге салбагын көтөргүнүң, унутпагын жашымдын өткөндүгүн. Жалооруп жүрөгүмдү оорутпачы, билесиң го жаштыктын көчкөндүгүн. Айланам дегем, айланбай калдым гүлүңө, арзыбай калдым арнаган сени сүйүүңө. Кеч күздө келип адаштырбачы жолумдан, бактылуу болуп, саламат эсен жүргүн э. Кылымдар тереңин жашырган көлүңдөй ыйык бол, кыргызым. Манасың теңдешсиз баатырың, Манастай улук бол, кыргызым. Тууруңда туптунук сууларың, сууңдай тунук бол, кыргызым. Ак шуңкар, алгыр куш кырааның, шуңкардай кыраан бол, кыргызым. Бакайдай, Кошойдой аталар калтырган ушундай бата бар. Уул кыз унутса батаны, улуулар болушар кападар. Уланбай улуу жол калса эгер, урпакта кечиргис ката бар. Ошол. Көк асманда булут ойноп мейкиндеп, тоо курчап, чоң көл чалкып мелтиреп, ажайып көркүн ачып айдын көлдүн чокуларын үйүнгү басып мөлтүрөп, атыр жытта жайы салкын чоң көлдүн, мамык төшөк жээкке жатса көктөмүң, көк шиберге килем төшөп койгондой, карап көрчү гүлдөрдүн көп түрлөрүн. Бойлоп жээгин эрте таңда чоң көлдүн, көл үстүнүн сыр дүйнөсүн көрөмүн. Толкунунда ойкуп кайкып ак чардак, куушуп ойноп ак куулардын сүзгөнүн. Керемет жери аталып кыргызымдын, суктандырып дүйнөсүнүн таң калтырдың. Шамал ойногон, куюн уюп көтөрүлүп көккө сойлогон, кадырыңа кагылайын, кара кочкорум, сүйүүм артып сага эч бир тойбогом. Эл баштап Төрөгелди баатыр турган, баш ийип калкы сыйлап көңүл бурган, хан болуп чек сыяктуу өз элине сактаган келген жоодон, ысычуудан. Даңкы бар менин элим, уксаң эгер, тракторчу энем чыккан эгин эгер, Молдо Кылыч Калыгул олуялар, Ишеналы Арабаев бар деги кимдер. Тоо ичинде кен байлыгы, кара тусу, шактысы бар куруу эмес кочкоручу, күйгөн суусу Ара көлү, Үкөк көлү. Кара кочкор, даңктала бер бийик көчүң. Жакшы угуп кетти. Ыйыксың, көлүм менен, ырларым сага арналат, ыр болуп төгүлсө экен сен деген зор махабат. Элестеп турат бүгүн окууну бүткөн жылым, жээгинде таң тосконбуз, өтүптүр чейрек кылым. Аттиң ай, балалыгым Ысык Көл сенде калды, азыр да көл жээгинен күтсөм ошо таңды. Кызык, анда бала экенбиз, эсиңдеби, көл жээги? Биз экөөбүз айтабыз деп көлгө сырды, күн ысык өрттөнөбүз. Тынч койбой мендеги ой учкуну болсо керек ак сүйүүнүн, жүрөктө кала берди чече албай сыр түйүнүн. Өтсө да күндөр чубап, жашоодо ошол сезим жылынып, ал мезгилге сени издеп турган кезим. Байкабай жүргөн экен махабатты, нечен ай, нечен күн, айлар батты. Бир күнү кеч калган кез токой ырдап, бир боз үйдөн комуз үнү мени тартты. Кайрылып, шыбагымды таштай коюп кирип барсам, ол тургандар ашка тоюп, аппак сакал бир карыя комуз чертет, жаңгак сырын тегеректе жая коюп. Биз жаш элек, 25ке тола элек. Сүйгөн кызым кымыз сунса кеселеп, күндөй күлгөн көз караштары эсимде турат дале, турат дале, жан дүйнөмдөн кете элек, бар эле. Мекенге, элге махабат, балалыкка арналган ыр саптары жүрөктүн тереңинен орун алып, акындардан тышкары иш чарага келген катышуучулар өз өнөрлөрүн тартуулашты. Кайсы күнү кабылды ошол күндүн, ошол күнгү жалын көп жигитти теңи калбас жан эле. Бүгүнкү майрамдык кечеге жети дубандан келген. Алардын бири Кочкор районунун Туз айылынан Ишенбүбү Турдубекова. Ал табигаттан тартууланган таланты менен эл ичинде ырдап келет. Калса чечегин түбөлүп, карыбас болуп жашкары, жашкары, жашкары. Келин. Болуп келгенден баштап эле, 84-жылдан баштап эле Туз элдик театрында иштеп жүрөм. 30-35 жыл болуп калды окшойт. Жакшы ырдап жүрөм. Анан бул эки неберем менен, быйыл эки неберем менен чыгайын деп чечтим. Булардын папасы каза болуп калды. Ушулар менен алаксыйын деп ушинтип жүрөм да ырдапчы. Ишенбүбү эже үч уулунун бирөөсүн шум ажалга алдырып, жүрөгү канап турган чагы. Мына ошол уулунун эки кызынын талантын байкап, комуз ийримине катыштырып, өзү менен чогуу алып жүргөн чагы. Телевизордон көрүшүптүр, анан ошол аркылуу конокко чакырып, кел деп чакырыптыр. Анан келдик, ырдап берели эми, кой, бир эки ыр ырдап берели деп. Анан постоянно биз менен бол, алаксы деп алды эле. Менин тагдырымды түшүнөт окшойт. Неберелери биринчи жана экинчи класста билим алышат. Экөө тең чоңойгондо дарыгер болом деп кыялданышат. Бактылуу балалыктын таттуу күндөрүндө чоң энеси үйрөткөн ырларды ырдап жүрүшөт. Саргайгансып көзүндөгү бак, кир чалгансып жаштыктагы чак, өзгөрүлбөй тура бербестен. Өмүр чиркин, жашоо чиркин өтүп баратат. Фестивалдын соңку бөлүгүндө «Макмал» креатив чыгармачылык коомдук уюму тарабынан поэзия дүйнөсүнө кошкон салымы жана аздектеген ыйык таланты менен мыкты чеберчилик көрсөткөндүгү үчүн жана «Даанакер Лингва» маданий илимий коому тарабынан келген катышуучуларга атайын диплом, төш белгилер жана ыраазычылык барактар тапшырылды. Жакшынакай ырларды жараткандыгы үчүн улуу инсаныбыз, профессорубуз Сулайман Рыспаевка чыгармачылык коомунун тарабынан ушул ардак грамотаны тапшырып коюуга. «Макмал креатив». Креатив деген чыгармачылык деген сөз да. Ушул чыгармачыл инсандарды бириктирген коом экен. Эми чыгармачыл деген бул жазуучу эле эмес, акын эле эмес. Акындар да бар, жазуучулар да бар, этнографтар да бар, оймо чиймечилер да бар, усталар да бар, ырчылар да бар, бийчилер да бар. Ушунун баардыгын бириктирген, ушулардын башын бириктирип, анан моралдык жактан кичине көңүлүн көтөрүп, сыйлап кое турган, кичине көңүлүн ачырып, эс алдыра турган жакшы бир кызматтарды аткарып келатат да. Албетте, табигат менен такай байланышта болгон сезимтал, чыгармачылык инсандар үчүн эң мыкты саамалыктардын бири болду. Эске салсак, «Соң көлдүн ак таңдагы шоокумдары» аталышындагы фестиваль өткөн жылы Соң көл жайлоосунда чоң масштабта болуп өткөн. Аталган фестиваль жыл сайын өткөрүлүп турары мерчемделди. Алтынай Шайдылдаева, Мурадилов Бексултан, СТВ.